Өлкөбүздө тынччылык болсун, ар Аманчылык бириңиздердин үйүңүздөрдө бейбитчилик, токчулук, молчулук болсун. Бүгүнкү күндө Кара Суу району боюнча мындай имарат, шарт жок болчу, эски имаратта турчубуз. Бул имараттын артыкчылыгы жалпы кызматкерлер үчүн, жалпы жарандар үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүп, ошону менен бирге медициналык жаңы оборудованиялар келип отурат. Бүгүнкү күндө Кара Суу районунда жок компьютерный томография аппараты келди, рентген аппараты, флюор аппараты, фиброскан аппаратыбыз келип отурат, эхокардиография бар. Ушундай аппараттар менен бүгүнкү күндө жаңы имаратыбыз камсыздалып отурат. Кууш адистер жанагы биздеги алдын алуу иштери жүргүзүлөт, медициналык кароодон өткөрөбүз. Жалпы район боюнча ушул жерден өтөт да.